Козулуу койлор болду. 13 800дөн, а? Бирисиники эркек, бирисинин ургаачы козулар, ар түрдүү. 13 800. Жалал Абад, ооба. 13 800дөн болду. Жигиттер, ассаламу алейкум. Тарттык уйларды, тарттык жылкыларды. Келдик кой базарга. 23 январь болду бүгүн. Жалал Абад кой базары. Ушул жерде бир кызыктуу иштер болуп атат ушул жерде. 32 000 болуп тур ушул мына. Байлап атабыз. 32 000 сом. Кебедесин карагыла, куйрукту көргүлө, куйрукту. 32 000 болду акам чоң, а? 32 000 болду. 28 болду. Наркы 28 болуптур, а? Жанындагы. 18 ба? Бул 18 экен, 28 эмес экен, 18. Бул 32 чоңу. Кочкорду көргүлө мына, жигиттер, мына. Кочкорду үйдө бала чака деле карап коет эгер байлап койсок. Үйгө байлап койсок, бала чака көчөгөйдө бекер жүрүп ойногондон көрө ушу кочкорго от ботун берип карап коет. Аба, ошо канча болуп кетти, аба? 40 000 болду. 40 000 деп атабыз, а? Бул үрөнгө алат да эми, уруктук, 56 000ге бербей койгон миллион болду. Бир популярный болуп кеткен малды 56га бербей койдук эле. Телефонду айтып коебуз, баба. Телефонду айтып 72 менен. 72 менен. 60 28 62. 60 28 62. Бул каерде болот, бул кочкор, ака? Жидеде болот. Жиде, Сузак району, Жиде айылында болот мына. Көрүп атасыңар, куйрук мына, фигураны көрүп атасыңар. Бул ошондо гисарбы же полый гисарбы? Гисар, гисар. Гисар мына. Ким арда кетейин? Ар ким арда кете берет мына. Ушундай кочкор мына. Куйрукту көрүп атасыңар, уруктукка кочкор алмаштырыш керек дегендер мына. Болушун канча көрөбүз, ака, точкасы? Точкасы 38, ондан берака жок. Точкасы 38, андан төмөнүнө эч илажы жок, короче. Хоп, тынч болуң, соодаңыз берсин. Дагы баса береличи. 16 000ден Хажакен пул кылды, а, Хажаке? Берген жок. Дагы кошосуз экен азыраак. 312 000 килеп. 15 600 сомдон болуп да таза. 15 600. 15 600дөн. Таза болот. Таза болгон экен, сатылды. Аңга сатылган жок, а? Дагы кошот экенбиз аңга. 15 000, 16 000 канчадан эле, ака? 15 600. А, 15 600, адашып атам мен. 15 600дөн. Ака, мындай кылмам. 400 сомдон эч ким. Биякта соода болуп атат мына. Сооданы бузбайм мен. Азыраак. Азыраак бар. Азыраак кошосуз дейт мына. 15 600дөн. Кочкорду көрүп атасыңар мына. Фигурасын көрүп атасыңар булар. Жок, о, ажакам соода кылып атасыңар нар жакта. Улактарды көрдүк, улактарды мына. Капчыкпа улак экен да бул мына. Улак кимден экен, аба? Улак. Улак сизден бе, ака? Эси бир жака кетти. Жете эле 5000денби же экөө 5000? 5000ден. Экөө 5000 мына. Экөө 5000 сом. 2500ден экен да. 2500 сом чөнтөккө жүрсө жоголуп эле кетет, аба. Алып койсоң эчки болуп калат. Почок сочок жеп деле жүрө берет. Картошка картошканын почогун жеп. Эчки болуп калат жок жерден. Таксырым, булар канчадан болуп кетти шулар? Шулар. Жок. Бул төрт деп атам булар. Төрт деп атасыз. Бул жети деп атабыз. Бул теке бул, а? Эки тең. Булакка жарайт, бул деле теке. Наркы агычы? Ал 3,5. 3,5 деп атабыз, а? Ал ургачы? Чарка ал, чарка. Черке. Хоп, соодаңызды берсин. А так бизнес болуп атабы, ака, нормальный? Болуп атат. Кудайга шүгүр, а? Тынч болуң, баракасын берсин. Экинчи козусу дейт мына. Аба, канча бербей койдук эле буну? Ургач. Эркек козусу. 16,5 деп атабыз. Кеми бар бирок, а? Кеми бар, 16,5 деп атабыз мына. Козусун көргүлө мына, козусун. Канча бербей? Аркы сурап атат базар. Канчасын канча сатып атасыз, а? 6100дөн бербедиңизби? 6100дөн ургачы. Козу койлор. 6100дөн кетти мына. 6100дөн ушу үчөө сатылды. Мен деле бербей койгон шартты көтүргөн. Кайсыга канча берет ака? Апарып баккан эле сурап атам. Кайсыга канча берет атайын? Мында пайда жок, алсам менде пайда жок буга. Эми бейканча. Шул кой. Бул козусу. Алышын көңүлүм калса калсын, айтсам го, сенден калбасын, мындан калсын көңүлүм. Ыраазы болуп бер. Ыраазы болуп бер дейт. Соода кызуу жүрүп атат. Кел, рас рас. Жок, 500 сом талашпа дейт. 500 сом талашпа дейт мына. 500 сом талашпай бер ушул койду. Дейт абам. А бул козусу башка койдук экен. 8,5 экен. Өзүнө 8,5 берип атат экен, 9 сурап атат экен. Бооз экен, кечки бооз дейт сатуучу. Баласы урунбайт дейт. 8,5 миң сом сунуштап атабыз, 9000 сурап атабыз. Болду 15,5. Кайсы экөө ака? Экөө. Мына менен наркы. Мына мүйүзү бар. Мүйүздүү кочкор. Алдындагы дагы кочкорбу? Экөө бир болуп кочкор ооба. Экөө бир. Мал сатам да ошонусу бар. Ой, баягыда чи 3-4 миңден калып албайм, берей бир 200 сом карап. Соода күчтүү болуп атат биякта. Өтө катуу болуп атат. Ошону битте көрүп коеюн да мен. Ha, көрейин мына. Соодан канча? 12 300 сом мына. Жаш канчада? Козу. Козу, козу мына. Тишер эле козу кочкор, а? Ha. Берин шу балага. 12 300гө. 12 300гө. 13 000 тоголок кылып коет атасыз. 13гө берем деп. 12 800, 13 000 берген деген бербей койдум мен ошо. Бирок жаны кичинекей экен. Кайра ошо бага, а? Жаны кичинекей экен. Болду, Буну болду. килосун чакса кымбат түшүп кетет. Мына жаны кичинекей мындай. Килосын чаксак, этке чаксак дейт, кымбатыраак болуп калат дейт. Кымбат болуп кетет, ооба. Мына ушундай соодагерлер базарда бизде мына. Ушундай көрүп туруп канча килограмм эт берет, сразу эсеп китап кылып коет ушундай экен. Кыргызстандар дагы кылайын, ушу иш бүтүп кетсин. Мына соода болуп атат биякта мына. Эптеп келишебиз азыр. 12 400 сом болду. 12 400 сом. 13кө берип беребиз дейт мына. Аяктан көрсөм биякта дагы соода болуп атат мына кайра эле. Да, бу жердеги соода чозулуп кетти что-то. Дальше баса береличи. Түшүнүксүз соода болуп кетти ал. Ө, шепим, булар канчадан болуп кетти? 6дан түштү. Ургаачы козулар мына. Ургаачы козулар мына жайлоого чыга тургандар. 6000ден айланды. Ушу кызыктуу болуп атат ошо. Козу канча болуп кетти ушу козу? Канча болуп кетти, сайбалабы? 5000 болду, а? Ургаачыбы бул? Ургаачы козу 5000. 5000 ушундай болгон ургаачы козу. Э, шепим, бу нече пул болду, шепим? Бирөө алды. Бирөө алды? Грузовой такси экен биякта. Козу канча болуп кетти, ака? 7 сом. 7000 болду. Козу кой. Болду 7000. Ошондой болгон. Союшка жарайт? Жарабайт. Жарабайбы? Жок. Союшка жарабайт экен мына. Жем бериш керек анан. Жем бериш керек анан жарап калат. Келишти көрдүңөр мына. 5600 болду мына. Эркек экен, мактанып келди абыз да мына. Эркек деп мактанып келип аткан жерибиз. Мына местный таксилер каяка канча сом болду? Айтып койгула. 100 сомдон экен. Сузакка 100 сомдон. Бир койбу? Бир кой 100 сомдон мына. А так по городу канча? Сүйлөшө беребиз, а? Телефон айтып берелиби ушат? Жерден таап алабыз мына. Шу баланы таап алабыз. Грузовой такси по городу. По городу Жалал-Абад. Мыякта боозору же ала булар семиз бекен же бооз бекен? Бооз, бооз. Бооз. Канчадан болуп калды ушулар ошондо? 7000 болду. 77 000. Канча? Алты. Алты болду 77 000. Мына бөлгүлө математиктер барбы? Мен коридордон айдалып кеткем. Ошого өзүңөр билип аласыңар. Доставкасы менен болду. Доставкасы менен да же мына. Сыздаппы? 77 000, алтоону. Доставляем до машины дейт. Кочкорду алып келди ал, кочкорду мына. Кочкор суму кочкор экен да, дейин десем, кой экен бул. Кебетесине кочкор кошот экен. Аба, ушуну канчага алдыңар? 14 000. 14 000ге? Эттүү экен да булар сойгонго. Ооба, сойгон. Сойгонго 14 000 болду мына. Ака, теке канча болду, ака? 10 500. 10 500. Улак болобу? Улак болот. Улак болот мына. Сиз тартып көрөйүн, ака. Каерде улак болот, айтып коюң эми. Благовещенкада. Благовещенкада качан? Эртең. Эртең айылдагы тренировка. Ооба. Айылдагы тренировка болот Благовещенкада. Ушу эчкини улак кылып тартабыз буюрса мына. Келип тренировка кылып кетсеңер болот мына. Чоңураак торпок даярданып кетсеңер болот. Эртең Благовещенкада улак. Тилиме түйүрткө чыгып алыптыр, жакшы сүйлөй албай жаман не болду. Буксовать алып калдым. Мындай болгон койлор мынакей. Шундай болгон койлор. Биз баарды берип атабыз мына. Ооба, Хожака, булар нече пулдан болду, Хожака? 8000. 250ден болду. 8250дөн. Солук койлор, э? Ооба. Мына, солук койлор эттүү. 8250дөн. Кудалар тоса беребиз да мына. Канча болду дейт, аба? 10 000, 10 000 болду. 10 000 болду, кочкор, э? Дадыл кочкор экен бирок, а? Кебетасың, караң мунун буйруктарды. Шерттер, булар канчадан болуп кетти? 35 болду, аке, үчөө. Үчөө 35 болду ошондо. Бөлгүлө мына. 11 11 700дөн болуп калат экен да ошондо. 11 700дөн айланып калат экен. Досум, ушулар канчадан болду, ушулар? Аралаш. Аралаш. Оптун бири айтып көрчү. Бәрін 6,5га чамалап калдык дейбиз. Тегиз 6,5га чамалап калдык, а? Жайлоого чыгара турганда булар, а? 6,5 жайлоого өлөт экен да булар мына. Ургачы, козу койлор. 6,5дан болду мына, орто эсеп менен. Чынбы, эже? Эмне болду, тартып атасыңбы? Ооба, тартып атам сиздин койлоруңузду. Мына эжем буюрса баракалы кой болсун. Шепем, бул козубузду нече пул болду? 14,5дан болду мына. Мынасы эркек, мынасы ургач. Эркек, ургачы 14,5дан болду мына. Козуларын көрүп атасыңар. Кой базардагы торпок канча болуп кетти? Эй, шеп, канча болуп кетти? 48 болдубу? 48 000 болду, э? 48 000 болду мына. Эркекпи бул? Мына бука болду 48 000. 48 000. Шебим, бу канча болуп кетти? 83 болду. Ургачы. Эти зыңк экен дейт мыякта бир акам. 83. 8300 болду. Ой, илип кеттим го таксист. Базар бүгүн, жигиттер, суз болду. Базарда мал кой аз келди. Ошого суз. Күндөгүдөй кажы кужу, кажы кужу, кажы жок. Но жайма базарды бир аралап чыгып кетели. Мына жигиттер, ушу базарда жүрүп, ушул жерлерди сагынгандарга ушундай көрүнүш жайма базар. Ушу жайма базарда иштегендер деле акчаны кылат. Мына бозо дейсиңби, баары жок бар бу жерде, кийим кече, овощ, фрукты баары бар бу жерде, мына күрүч. Бир идеяңыз болсо, мал базарга алып чыгып ушундай сатып көрсөм кандай болот экен деген. Келип аралап көрсөңүздөр болот. Ушул жердеги отургандар менен маслахатташып, бир совет сурап, ушундай алып чыгып сатсам кандай болот экен? Байып кетем экен же байып кетпейм экен деп. Мына колбасалар бар буякта. Арзан, э, же 50 сом, 80 сом, а булар? Мына келип алсаңар болот, мына 50 сом, бул 80 сом. Ооба, мен жеп көрдүм алып. Өлгөн жокмун, нормальный. Туз бар, туз канча эле, ака? 8. 8 сомдон. Каердин тузу эле бул? Токтогулдун тузу бар мына. 8 сомдон килограмм. Машина, машина. Картошка, пияздар келет мына. Рабочий кийимдер мына. Моундай болгон. Таруу бозо бар. Бар жок бар. Бекер жатса келип тиричилик кылсаңыздар болот мына, жигиттер. Оптун бир жерден бирдекени табып, мынага окшогон алманы ноокат бокаттан бир жерден таап келсеңиз арзан. Жайылдагы чөптөрдү жүктөп келсеңиз арзаныраак алып. Эки баласы бар. Ушул жерде сатып тиричилик кылсаңыз болот мына. Андыктан, жигиттер, бар болгула, тынч болгула. Ассалам алейкум барыңарга. Колдор дагы тоңуп калды.